Москванын бийлиги мусулмандарды айт намазын үйдө окууга чакырат. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Бул тууралуу «Осторожно! Новости» телеграм-каналы шаардын улуттук саясат жана дин аралык байланыштар департаментинин документине шилтеме кылып кабарлады. Маалыматка караганда тиешелүү кат 10 апрелде белгилене турган Орозо айт майрамында чектөөлөр болору жөнүндө мусулмандарга маалымат берүү өтүнүчү менен шаардын административдик округдарынын префекттерине жөнөтүлгөн. Катта Борбор Азия өлкөлөрүнөн барган жарандарга өзүнчө көңүл бурушу керектиги белгиленген. «Осторожно! Новости» каналы мындай мазмундагы каттын жөнөтүлүшү Крокус Сити холлдогу терактка байланыштуу болушу мүмкүн экенин жазды. Орусиянын бийлиги бул боюнча расмий комментарий бере элек. Азырынча өлкөнүн уламалар кеңеши да Орозо айт майрамы белгилене турган күндү жарыялай элек. Орусиянын мусулмандар дин башкармалыгынын маалыматына караганда, былтыр Москвадагы айт намазына 400 миңге жакын мусулман чогулган. 22 мартта Москва облусундагы Крокус Сити холл концерттик залында болгон теракттан кийин Орусияда мусулман мигранттарга кысым күчөдү. Ал кол салууга тажик жарандар айыпталып, 144 киши өлгөнү, дагы 500 адам жаракат алганы кабарланган. Катуу шамалда 16 миллион сомдук чыгым болду. 4 апрелден тартып Борбор каланын аймагында өзгөчө кырдаал режим алынды. Бул тууралуу медиадан билдирди. Белгилей кетсек, 28 мартта Бишкектин аймагында ылдамдыгы секундасына 18-26 метрге жеткен катуу шамал катталып, шаардын аймагында өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Жарандык коргоонунун башкаруу органдарынын жетекчилик курамы өз убагында маалымдалып, райондук жарандык коргонуу боюнча комиссиялык жана Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык кызматтары жерлерде өз багыттары боюнча күчөтүлгөн иштерди жүргүзүштү. Бишкекте катуу шамалдан 10 киши жабыркады, 144 бак кулап, 13 унаа жабыркаган, 101 объекттин, анын ичинде 37 социалдык, 54 турак үйдүн жана башка объекттердин чатыры бузулган. 4 участоктор троллейбус линиялары бузулуп, 10 участоктор сырткы жарык берүү линиялары үзүлгөн. Өзгөчө кырдаалдын кесепеттерин жоюу үчүн тазалык муниципалдык ишканасына 31 атайын техника жана 143 кызматкер тартылган. Бишкек жашыл курулуш муниципалдык ишканасынан 21 атайын техника тартылган. Ошондой эле жоюу үчүн чыгыш рейстин 12 бригадасы, түндүк рейстин 10 бригадасы тартылган. Бишкек шаарынын мэриясынын райондорундагы жарандык коргонуу боюнча комиссиялардын иштеринин жыйынтыгы боюнча келтирилген зыяндын болжолдуу түрдө 16 миллион 749 миң